Эне. О бенде, энең ким? Сени кубансын деп канча кайгырды, сенин курсагың тойсун деп канча ачка калды, сени күлдүрүш үчүн канча көз жаш агызып ыйлады, канчалаган түндөлөрдү уктабастан сени уктатып өттү, кыйын оор жүктөрдү сенин рахатың үчүн, жыргооң үчүн көтөрдү. Сен кубансаң кубанды, сен кайгырсаң кайгырды. Анын жашоодогу бир гана үмүтү, Алладан кылган үмүтү, сени бактылуу жашооңду гана үмүт кылат. Эне деген зайып махлук. Аллах жараткан махлукаттардын арасында зайып, күчсүз. Берет, карама каршы эч нерсе талап кылбайт. Мээримдүүлүгүн берет, өмүрүн берет, ден соолугун берет. Сен үчүн бардык нерсени аябайт. Сенден рахмат деген сөздү да күтпөйт. Урматтуу мусулман бир тууган, өмүрүңдө жанынан артыгыраак сени сүйгөн эч кимди уктуңбу? Малы мүлкүдөн, байлыгыдан сени көбүрөөк сүйгөн эч бир затты, махлукту көрдүңбү? Жаныдан, малыдан эмес, жашоо өмүрүдөн, дүнүйөсүдөн, балким өзүнүн өмүрүдөн, өзүнөн да сени жогорураак көргөн, сен үчүн курмандыкка болууга даяр экенин эч бир махлукту билесиңби? Ооба, эне мени да, сени да өзүнүн жаныдан артык көрөт. Ал эне мээримдүү, боорукердүүлүк аламаты эне десек болот. Мээримдүүлүктүн, боорукердүүлүктүн символу же рамз белгиси бул баарыбыздын ак сүтүн берген энелерибиз. Урматтуу мусулман бир тууган, кел, көңүл бур, ой жүгүрт. Энең сени 9 ай курсагында көтөрүп жүрдү. Кыйынчылыктын артында бир кыйынчылык, оорчулуктун артында бир оорчулук. Хамалат уммуху вахнан ала вахн дейт Аллах. Бир кыйынчылыктан кийин кыйынчылык, оорчулуктан кийин оорчулук. Сени төрөгөн кезде өлүмдү өз көзү менен көрдү. Толгоо, жан берүүдөй кыйналат. Бирок, урматтуу мусулман бир тууган, сабыр кылат, тишин тиштейт. Сен үнүңдү чыгарып төрөлгөн кезде сени көрүш менен көкүрөгүнө кысып, сенин жытыңды жыттаган кезде жан берердей кыйналган бардык кыйынчылыгын унутуп коет, ооруун, кыйынчылыгын унутат. Сенин бир жытың жыттаган кезде, сенин үнүң уккан кезде. Андан кийин, сени төрөгөндөн кийин сенин кызматкериң болуп калды. Кечеи күндүз ал өзүнүн ден соолугу менен сага азык берет. Өзү айласы кетип, күчү кетет, сага күч кубат берет. Сенин тамагың анын көкүрөгү, сенин үйүң анын кучагы, сенин улоуң анын желкеси жана анын колдору. Ач калат сени тойгозуу үчүн, уктабайт сени уктатуу үчүн. Сенин жытың эне үчүн дүйнөдөгү эң жыпар жыттуу атырдан да баалуураак. Сенин жытың энең үчүн дүйнөдөгү эң жыпар жыт атырдан, эң жакшынакай гүлдөн да баалуураак. Эне үчүн дүйнөдөгү эң баалуу нерсе сенин бактылуулугуң. Сен үчүн өлүмгө да даяр. Сен аман болсоң болду, ден соолугу чын болсо балам дейт. Бирок сен үчүн жанын берүүгө баарына даяр.